boyunca kişinde kıskaç aytıp bireyin. Kırgız elimiz bayağı joogerçilik zamanda jalan at üstünde göçmen el bolgonbuz da. Ошол кезде жалаң көчүп конуп жер сууну айылын коргош үчүн ошо жаш азаматтардан ошол ат үстүндө шамдагайлыкка көнүп келишкен улуу муундар, кичүү муундарга ошол жер жөнүндө, эл жөнүндө, тарых санжыра жөнүндө мына айтып келген. Анан ошонун ичинен бул күү саадак какты деп аталат. Саадак деген баягы ат üstündөгү кадимкиле жа, анан жебе, анан саадак деп жанагы мындайча айтканда азыр чехол деп атпайбы? Чехол жанагы жебени, жанын жебесин салган. Ошону саадак деп. А саадак какты деп, бул деген какты дегендин бир түрү баягы атты деген сыяктуу да. Саадакты баягы жебени сууруп алып, анан жа менен ошо ат üstündө тиги атып жамбы атыш деген оюнубуз бар эмес. Ошо жамбы атышка байланыштуу да болот. Бул деген ошол силерге окшогон бозулгандар, жаш кыз жигиттер ат үстүндө шамдагайлык менен ошол саадактан шамдагайлык менен алып баягы атып көрүп ошол машыгышканда, машыкканда ошонун мүнөзүн, характерин берип эми муну ансамбльге салып атканыбыз баягы ансамбльдик вариант менен кетип атат. А негизи бутактап кеткен ар кандай кайрыктар бар. А негизги тема ушул жанагы бош толгоо деп комузда бош толгоо, чың толгоо, терс толгоо деген толгоолор бар эмес. Ошонун ичинен бул бош толгоо деп жанагы азыркы музыкалык сөз менен айтканда кварта квинтага бурулат. Анан ушул мүнөзү ритмдин темпи ат үстүндө чаап аратып баягы шамдагайлык менен жамбы аткан мүнөздү берет да. Анан ушул экиге көңүл бөлүп жакшылап анан черткенге аракет кылат. Макулбу? Мунун негизгиле темасы ушул. Мына ушул баягы ат үстүндө жүрүп чаптырып бараткан ритм болуп атпайбы? Thank you.
Thank you.